Алдың белең деп. Алыптыр. Мына бул жерде документ. Алыптыр. Кийин өчүрүп коюптур. Бирок база данных серверде калыптыр. 400 миң долларды алыптыр кредитке. Баарын тең төлөбөй, кийин буйтап качып кетиптир. Иш козголуптур. 750432. Кредитти болсо помощник оформлять этиптир. Өзү алып туруп, анан кийин кетиптир. Таң калыштуусу, мына бул жерде ошол банктын жетекчилери жазып атат: «Кайтарып бергиле, сотко кайрылабыз», — деп. Эч кандай жооп жок. Эң таң калыштуусу, мына дагы бир нерсе, дагы бир документ. Бул жерде бир гана өзүнүн помощнигин эмес, мына азыр министр внутренних дел болуп жүрбөйбү жигит Ниязбеков, ал дагы ушул Садыр Жапаровго ошол банктан 2001-жылы 138 миң доллар алып бериптир. 138 миң доллар. Буну да төлөбөй кетиптир. Эң негизгиси, кийин тергеп чыкса, ал жанакы Ниязбековдон, Уландан сураса, каякта акча десе, бул жерде өз колу менен жазып бериптир: «Менин эч кандай тиешем жок, акчамды Садыр Жапаровго бергем, мага тийишпегиле», — деп. Мына жүзү. Азыр бизге шылуун президент келип атат. Шылуун президент мошенник жолу менен ошол министрди дагы азыр койгон себебин мен түшүнүп атам. Азыр мурунку өткөн кеткен заманын карызын азыр кызмат таратып, бөлүштүрүп, бүтүрүп берип атат. Мына Болот Байкожоевдун сөзү бул жерде турат. Бул ачык эле айтып атат: мына кредиттердин баарын алган, берген эмес деп. Экинчи суроом мындай болгон: ошол Инвест Ысык Көл банкты бир тууганың менен басып алдың белең деп. Ага да жооп жок, баскан жокмун дейт. Мына Жогорку соттун чечими. Жогорку соттун чечими бул жерде. Жогорку соттун чечими бул жерде жазылып турат. Орусча окуп коеюн. 10 августа 2007 года в 19 часов Райкуль Джапарова в присутствии Наделя, Максим Байкиевдин досу, до 2 часов ночи 11 августа 2007 года произведен насильственный захват инвестиционного банка «Иссык-Куль» путем взлома решетки окна здания. В дальнейшем Райкуль Джапарова, являясь номинальным председателем банка «Иссык-Куль», выполнял все поручения Наделя по осуществлению деятельности банка. Башкача айтканда, мына соттун чечими. Көрүп ал, эгерде бир тууганың эмне кылганын билбесең, көрүп ал. Мына соттун чечими менен силер банкты басып алгансыңар, соттун чечими турат. Бул кийинкиси. Эми ошол жерде сурадым элем, ошол жерден 5 миллиард долларды отмывать эттиңер беле деп. Мына Национальный банктын документтери. Ошол банк аркылуу Максим Байкиевке 5 миллиард долларды жууп бериптир. Башкача айтканда, сырттан жана наркотрафиктин, оружие, торговля оружиядан келген документ, акчалардын баарын тең бул жерден айландырып, анан таза кылып чыгарып, андан өзүнүн процентин алган. Булар Максим Бакиев, анан кийин ошону милдетин аткарган Садыр Жапаровдор. Эми кийинки суроом болгон. Абдрахманова Киевский 74тө Максим Бакиевдин офисин мародерлордон сатып алдың менен деп. Мына документ. Сатып алган экен, өзү дагы айткан экен сатып алганды. 500 миң долларга сатып алам деп. Эң негизгиси, Арзыбек Бурханов ошо жанында жүргөн, азыр да жанында жүрөт. Айткан экен, ошол мародерство болгонун билген, Максим Бакиевдин офиси болгонун билген деп. Билип туруп ушуга барган. Бул баягы мародерство боюнча тиешеси. Кийинкиси суроо мындай болгон. Шахта Жыргалаң боюнча алдың белең деп. Итбекерге бир нече миллион доллар турган шахтаны болсо 12 миллион сомго сатып алган экен. Ашып кетсе, бул где-то бир 200 миң доллардын тегереги. Мына бул жерде документтер баары берилген. Шахтаны кадимкидей алып туруп, кийин ошол шахтаны кытайларды алып келип иштетип, жергиликтүү элге жумуш бербей, кытайлар иштетип туруп, кийин техникасын баарын тең сатып, металлын баарын сатып туруп, кытайларга өткөзүп берген. Кийин өртөп ишкен. 3 жыл ошол жерде эл кыйналып, наны жок отурган. Бул кийинки суроого жообум. Кийинки суроом болсо, Кумтор боюнча. Кумторго кандай тиешең бар деп. Мына документ, соглашение 2009 года, 30 апреля 2009 года. Максим Бакиев ушул соглашение негизинде бир топ миллион долларды Кыргызстандан алып чыгып кеткен. Бул соглашение боюнча Кумторду толугу менен канадалык инвесторлорго өткөзүп берген экен. Бул жерде мынтип жазып коюшуптур: «Биз даже сотко берген укугубуз жок», — деп. Кийин 10 жыл Кумторду кайтарып берген, бул жалган болгон. Азыр болсо Кумтордо алтын жок деп атат. Документтер боюнча мына Кумтордо азыр 300 тоннадан 500 тоннага чейин алтын бар экен. Эч кандай эмес жок. Кийинкиси ошондой эле ситуация Жетим тоо боюнча болгон. Жетим тоону дагы булар 2009-жылы мына сатып ийген, кийин болсо эч кандай болгон эмес. Мына Арт Майнинг компанияга өткөзүп берген экен. Арт Майнинг компаниянын ээси Максим Бакиевдин помощниги жана секретаршасы болгон экен. Кийин 20 миллион долларга кытай инвесторго сатып ийген экен. Кытай инвестор болсо, ошо Шыкмаматовдун сөзү боюнча, Урумчиде килтейген бир топ миллиард долларга завод салган экен. Ошо 10 жылдан бери завод иштебей турат дейт. 10 жылдан бери Максим Бакиевди тепкилеп аткан экен, качан убадаңды аткарасың деп. Азыр мына келди экөөлөрү бийликке, экөөлөрү бийликке келди. Биринчи кезекте ошо Кумторду, ой, Жетим тоону кыргыздын карызын төлөйбүз деп, ошол жака өткөзүп берген. Булар кыргыздын карызын эмес, Максим Бакиевдин карызын берген жатат. Себеби кыргыздын карызы 1 миллиард 750 миллион, а Жетим тоонун баасы 200 миллиард. То есть бир уйду берип, бир уй карыз калып туруп, 100 уй берген жатасыңар. Бул баардыгы тең көрүп атасыңар. Анан эң негизгиси, мына Садыр Жапаровдун фонд эмелери, фондстан пенсионерден чогулттук деп атпайбы, бир дагы тыйын пенсионерден түшпөптүр. Бүт ак жолчулар, Жаныш Бакиев, башкаларга тиешеси бар адамдар миллиондогон акчаларды өткөзүп берген экен. Бир да пенсионердин төккөнүн көргөн жокмун. Кийинки нерсе, айтып атышпайбы, 17-жылы Жаныш Бакиев кандайча келип калды эле, өзүм келдим эле. Буну 17-жылы бизде маалымат бар болчу. Жаныш Бакиевдин тапшырмасы менен ситуацияны дестабилизация кылып келем деген. Мына сүрөттөрдү көрсөтөйүн. Мына Жаныш Бакиевдин жанында жүргөн кишилер, ошол жанакы замдары жүрөт. Мына ошол Садыр Жапаров келгенде ошолор уюштуруп, Садыр Жапаровдун бияка киргенин уюштуруп жүрүшөт. Мына көргүлө, мына Жаныш Бакиевдин телохранители. Мына ошол телохранители болсо, жанакы Садыр Жапаров ошондо 17-жылы кирип атканда уюштуруп жүрөт. Мунун баардыгы тең ошону айтат, булар бир. Акыркы суроону берип коеюн.